Ассалому алейкум, жалпы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москва. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы! Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Москвада кар жааганда жыргап иштегендер курьерлер окшойт. Дрифт кылып, муз тээп, жылынып, жыргап, кээде заказды деле унутуп койсо керек. Канчада тапканына береке болсун, азаматсың. Азиян, башла. Ал эми бул 30 жаштагы дворник Донсойдо муз тебемин деп катуу урулуп, каза болуп калды. Абайлап жүрүңүздөр, мекендештер. Пулуң болсо калтада, жыргап келгин Дубайда деп, Москвада бай айым самолеттун жүк ташыган бөлүгүн толук сатып алып, буюмдарын жүктөп келген. Ал эми жүргүнчүлөрдүн жүктөрү Дубайда калып кеткен. Адаттагыдай эле мекендештерге эскертүү: декабрь айындагы жылдык отчеттук рейдтер болуп жатат. Учурда хостел, жатакана, мигранттар жашаган квартираларды, курулуштарды, складдарды текшерүү күчөгөн. Ошондуктан документтерди тактап, мыйзамдарды сактап, абайлап, этияттап жүрүңүздөр, мекендештер. Маалыматты таркатып коюңуздар. Клиника Асмед жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө жаңы, акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз: Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова, 3К1. Байланыш номеру: +7 915 227 00 05. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү, 9. Байланыш номеру: +7 925 088 02 02. Биздин миграцияда жүргөн мекендештер үчүн жакшы кабар. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен өлкөдө ипотекалык үйлөрдүн курулушу жаңы жумуш орундарын дагы түзүүдө. Маселен, ушул тапта мамлекеттик ипотека компаниясынын курулуп жаткан объектилеринде миңдеген жарандар татыктуу айлык акы алып, эмгектенип жатат. Курулушчулардын көбүнчөсү буга чейин сыртта эмгектенип, миграцияда жүргөндөр. Алар азыр өз мекенинде чет өлкөдөгүдөй эле эмгек акыга иштеп жатканын айтышат. Ошондуктан бөтөн жерде жүргөн мекендештер дагы мекенге кайтып келип, жумуш орундарын ээлеген, иштегени мүмкүнчүлүктөрү бар. Баардык чет жактагы мекендештер мекенге эсен аман келишсин деп, жакшы сөз жаза кетиңиздер. Мурас көп функционалдуу комплекси башталгандан эле баштап иштеп атабыз. Ушул котловандан баштап иштеп атабыз десек болот. Ушул мына биздин негизги жумушубуз ички жасалгалоо иштери болду да. Жумуш кызыктуу, жакшы. Эң биринчи өз жериңде, башка чет өлкөдө эмес. Азыр биз акыркы айда эки смена иштеп атабыз. 8ден саат 6га чейин, анан экинчи сменаныкы 6дан 8ге чейин. Бүт жакшы материалдар колдонулду, иштегенге оңой, бүт бардык шарттар түзүлгөн. Мынчалык чоң масштабтагы курулуш иштери мурда болгон эмес. Мамлекет өзү өзүнүн калкын, өзүнүн калкынан сырткары башка жарандарды иш менен камсыз кылып атканы, албетте, бул өтө жакшы көрүнүш да. Негизи уста калкында мындай да, жайкысын сезондо иштеп эле, кышкысын үйдө жатышат да. А бул жерде жыл бою жумуш болуп атат да. Биз чет өлкөдө да барып иштеп келдик, биздин балдардын арасынан иштеп келгендер болду. Биз бул жерде иштеп алып атканыбыз чет өлкөдө алып аткан айлыктардан бир топ эле айырма берет да, мындай көптүгүнөн айырма берет. Анан өз убагында эң негизгиси маянабыз көп алгандар, жакшы алгандар 200 миңдин айланасында болуп атат. Эми аз болгондо 100 миңдин айланасы айына ошондой токтолуп атат да. Акчасынан дагы негизгиси бул өзүбүздүн мекенибизге кызмат кылып атабыз деген мындай гордость бар да. Өзүбүздүн элибизге кызмат кылып атабыз деп. Ошол бүтсө дагы, биз көчөдө жүрсөк дагы башты тик көтөрүп, мактанып жүрөбүз, ошол биз бүтүргөнбүз деп. Жакшы кабар, туугандар. Жумуш издеген мекендештерге таркатып коюңуз. Сиздерди тигүү цехине жумушка чакырабыз. Айлык маяна 100 000 рубльдан жогору. Айлык ар жумада берилет. Жумуш официальный, трудовой договор берилет, жатакана бекер, регистрация бекер. Дареги: Ивановская область, улица Фабричный проезд, дом 5. Байланыш номери: 8 926 551 40 40. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө, аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге «Москабардан» деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.